Эми, туугандар, намаз окуш керек да. Намаз окубасаңыз, баары бир сизге намаз окулат бир күнү, бирок ал убакта мачиттин сыртында болуп калат намазчы, жаназа деген. Ошон үчүн ичинде окуп алыш керек. А намаздан качып кутула албайсыз. Баары бир күнү жаназа окулат, я мечиттин ичинде, я мечит сыртында, я өзүңүзгө же сизди алып келишет. Ошон үчүн өзүңүз келип алсаңыз, көп жакшы болот. Бул динге адам келет баары бир, же ыйы менен келет, же сыйы менен келет. Сыйы менен келсең, бул жакшы, урма сыйга ээ болосуң. Болбосо бир күнү банкрот болуп, жыгылып, өлүп, анан рэкеттер кубалап, анан жанагыдай өлөйүн деп калганда келесиң. Анткени Кудайга кайрыласың баары бир. Ошон үчүн келбеген адам болбойт, же ыйы менен, же сыйы менен келет. Ошого сый менен келип алсаң, сыйың өзүңдө болот. Ыйы менен келиштин кимге кажети бар? Урматтуу бир тууганым, келгиле, мачитти кор кылбайлык. Молдоке, сиз кагаз алып, список кылып жазып алың. Бир мындай суроо кылың: кайсы үйдө эркек бар дең. Ошо эркекмин дегендин баарын тизмеге түшүрүң. Анан ошол эркектердин кайсынысы мусулман дең. Анан мусулман тизмеге түшүрүң. Анан ушуларды соттоп туруң. Мусулман эмес, мен теңирчимин, палан түкүн десе, ага биз ишибиз жок. Эми майли, өзү билсин, эми өзү билсин дейбиз, ого биз кирише албайбыз биз. Анан эркек эместерге айтабыз: жок, рахмат, катындар келбейт мачитке деп айтабыз. Ошентип очередь менен келиш керек. Бир дело ачың, дело 2 сом 50 тыйын Өзгөндүн базарында, ручка бекер. Анан ошентип жазсаңыз, иншалла, Кудай Таалам баардыгын ордуна коет. Андан сырткары айтат: карылыгыңдан мурда жаштыгыңдын баркын бил, убактыңдын боштугуңдун баркын дейт, таптакыр колуң бошобой калганда бил дейт. Кээ бир чоң тааныштар менен, депутаттар менен, министрлер менен эми көп эле сүйлөшүп калабыз ушинтип эле. Анан намаз оку деп айтсаң, кол бош эмес дейт да. Ушу кол бош эмес дегендердин баарын Кудайдан түрмөгө алып барып салып, колун биротоло бошотуп, анан баары намазкан болуп, анан кайрадан чыгып алып намаз окуп. Эми ошол жака түшүп, ошол жака намаз окуш жака барып, анан окуп калыш шарт эмес го. Бияктан да окуп алсаң, аяка барыш деле көп деле жакшы деле эмес эми, мисалы үчүн, зарыл деле эмес эле да. Бир чоң адам илгери бизди чоң иштер иштеген, качып жүрөт сыртта. Анан бирөөгө сүйлөшүп айтыптыр: мен беш маал намаз окуп калдым, акыйкатты билип калдым. Жанагы молдекелер анча мынча суу болобу, биякта жылуураак болсо, алып келатат экен. Эми ушундай кыйынчылыктар көрдүм дейт, канча дүйнөмдү тарттырдым дейт, эми хидаятка келдим дейт. Эми ушу хидаятка келип намаз окуп калыш үчүн ушунун баарын көрүшүм шарт беле? Ошо мурда айтканын уксам, ушунун баарын көрбөй эле жолумда кете берет элем деп айтып атат да. Анткени адам, Кудай Таалам ар бир адамга жакшылыгында, колунан күчү барында ага сунуш кылып берет. Мына, динге кел деп айтат да, урматтуу бир тууган, жакшылык менен кел дейт. Эгерде бир адам жакшылык менен келбей турган болсо, анда жамандык менен алып келет. Билесиңер, кээ бир адамдар атасы өлүп калып, же авария болуп калып, эчтекеси калбай калганда, бизнестен банкрот болуп калганда, таяк жеп калганда, анан эй, Кудай деп мечитке келип намаз окуп калат да. Бирок саресип салып карап көрө турган болсо, ошого чейин дагы буга чакырык болгон, даават болгон, мүмкүнчүлүк болгон, аны тоготкон эмес, уккан эмес же ага маани берген эмес. Ошон үчүн динге жакшылыкча кел. Эгер жакшылыкча келбесең, анда Кудай Таалам сый менен келбей турган болсоң, ый менен жөн эле алып келип коет. Ошону эстен эч убакта, урматтуу бир туугандар, чыгарбаш керек. Демек, убакыт, заман, урматтуу бир тууган, өтө мааниге ээ. Анткени убакыт кылыч дейт. Эгерде сен убакытты кесип калбасаң, кармап калбасаң, убакыт сени кесип кетет дейт да. Убакыт кесип кетет, ал аябайт, ал өзүнүн ишин кадимкидей, урматтуу бир туугандар, кыла берер экен. Курсагың корусун. Бул дүнүйөдө Кудай Таалам ааламды жаратты, учуп жүргөн куштарды жаратты, жан жаныбардын баарын, сууда каз өрдөктү жаратты. Бирок ошол жаныбарлардын баардыгы Кудай жараткан табият менен кетер экен, булар бузулбайт экен. Өрдөк өрдөк бойдон кетер экен, өрдөк каз болгонго аракет кылбайт экен. Ит өрдөк болгонго аракет, ит ит бойдон кетер экен. Уй дагы ушундай экен. Эртең менен агытсаң, барып кайра кечинеге сүтүн берер экен. Эмнеге мени саап атасың, менин укугум бар, мени музоом ичиш керек деп, уй сага көтөрүлүшкө чыкпайт экен. Терек тал болом дебейт экен, тал терек болом дебейт экен. Өрүк алма байлабастан, алма шабдоолу бербейт экен. А бирок адам адашып кетет экен. Эркек эркекке турмушка чыгып, аял аялды аялдыкка алып, эркек өзүн бучуп алып аял болом десе, эркек өзүнө бир нерсени жабышып эркек болом деп, аялы ошентет экен. Адам дин менен жашабаса, айбана жаман болуп кетет экен, чочко кылбаганды кылат экен, ит кылбаганды кылат экен. Уй менен уй. Кой менен кой, тоок менен тоок бирин бири өлтүрбөйт экен, а бирок биздин адамдар бири бирибизди биз өлтүрөт экенбиз. Адам бойдон калбайт экен, анткени бизде дин деген нерсе жок болуп калат экен. Келгиле, урматтуу бир туугандар, сүйлөй турган сөздүн баардыгын сүйлөп атабыз, айтып атабыз, деп атабыз, бирок амалыбыз жок болуп атат. Динге кайталык. Бул мусулманчылык дин, бул бизди кыйноо үчүн эмес, бизди урматтоо үчүн, биздин адам деген бабыбызды өзүбүзгө берүү үчүн келген дин. Динге келбестен айлаң жок. Кудайым сый менен чакырат, жакшынакай сөз менен чакырат. Бирок жакшынакай сөзгө, сыйга көнбөсөң, Кудайым ый менен чакырат. Башыңа проблема келгенде, оорчулук келгенде, ошондо динге кайтып келесиң. Бирок баары бир келесиң. Ишенбей деле коесуң, ишенбесең деле баары бир келе берет. Адамдын баары чогулуп, этектерин башына ороп алып, «Күн жок, күн жок, кокуй күн жок» десең деле, күн чыгып бата берет. Жер шарынын баардыгы башын кумга тыгып, көчүгүн чыгарып алып, страустой болуп камап алып туруп деле, «Күн жок» десе деле, күн чыга берет. Ай жок десең, ай чыга берет. Америкада бирөө картаны көрбөгөн, география окубаган «Ысык Көл деген жок» десе деле, Ысык Көл тура берет, биз келип сууга түшө беребиз. Аткан табияттын мыйзам ченемдүү өзүнүн табияты бар экен, демек, биз барбыз. Илгери имам Абу Ханифа рахимахуллаху тааладан айтышты: «Кудай жок» дегендер чыгыптыр. Абу Ханифа «Кудай бар» дейт, ал айтат «Кудай жок» дейт, бул айтат «Кудай бар» дейт. Анан бир күнү, күндөрдүн биринде ушундай бир көркөм мечитке чогулуп, кудайдын бар жок экенин аныктоо үчүн дебат боло турган болуптур. Кудай жок дегендер келип тизилип олтурат дейт. Абу Ханифа кеч калып калыптыр. Адамдар ызы чуу түштү. Мына Абу Ханифа кудайдын бар экендигин аныктай албайт, ошон үчүн келбей атат деди. Биз жеңдик, кудай жок экен. Кудай бар деген Абу Ханифа имамдын өзү келбей качып кетти десе эле, Абу Ханифа антаңдап кеч калып келди дейт. «Эмне кеч калып келдиң?» десе, айтат дейт: «Суунун аркы бетинде элем, келе атсам, көпүрө жок экен, сал жок экен. Эмне кылышты билбей турсам эле, токойдогу дарактар өзүнөн өзү кыйылып келип, мыктар өзүнөн өзү келип, бири бирине урулуп, өзүнөн өзү кеме жасалып калды эле. Кемеге отурсам, өзүнөн өзү агымга каршы келип, бир жака өткөзүп койду мени. Ошентип келдим» дегенде: «Эй, ушунун сөзүн угасыңарбы? Бул апендинин сөзүн угасыңарбы? Бул акмактын сөзүн угасыңарбы? Кантип дарак өзүнөн өзү кыйылат? Кантип дарак бири бирин өзүнөн ашталат? Буларды аштоочу болуш керек, кыйчы болуш керек, балтасы чоту болуш керек, мунуку мыкты кага турган балкасы болуш керек. Бул алдамчы, ушуга ишенесиңер силер» дегенде, Абу Ханифа айтты: «Мына, — деди, — өзүңөрдүн сүйлөгөн сөзүңөр өзүңөргө далил болоор», — деди. Эгерде бир кеме жасоочусу жок болуп жаратылбаса, анда бүтүндөй ушундай кынтыксыз аалам кантип жаралышы мүмкүн эле? Урматтуу бир туугандарым, биз бир тууганбыз баардыгыбыз. Мен силерге айтып аткан сөз — силерге каалап аткан жакшылык. Мен окуган илимим ушул, ошол илимим силерге айтып берем, анткени менин моюнумдагы милдет мына ушул нерсе. Ошону баардыгыбыз билишибиз керек, ошону баардыгыбыз түшүнүшүбүз керек. Биз кыргызбыз. Кыргыз болуп турган кыргыздарыбыз кыргыз болбой калган жерлер бар. Бирок биз дин карманып, мына ошентип улут бойдон өзүбүздүн маданиятыбыз менен, өзүбүздүн салтыбыз менен, өзүбүздүн адабиятыбыз менен сакталып калып калдык. Эгерде катуу айтып, бир туугандык кылып, эркип кетип, силерди көрүп жүрөгүм элжиреп кетип, катуураак сүйлөп, бириңерге катуураак тийип алган болсом, кечирим сурайм. Анткени силерге мен айтпаганда, сырттан бирөө келип айтып бербейт. Өзүбүзгө өзүбүз айтпасак, бизге бирөө күйбөйт. Туугандарым, Аллах Таала баарыңардан ыраазы болсун, тапкан тутканыңарга береке берсин. Кудайым, мына ушул жерде, мечитте келип олтурабыз, кудайдын улуулугун урматтап келип олтурабыз. Кудайым баардыгыбызга өзүнүн жакшылыгын ороолосун. Кудайым шерменде кылбасын, жакшыларга шерик кылсын, жамандардан алыс кылсын, ообас оомат берсин, тайбас таалай берсин.